саламатсыңарбы балдар Бүгін силер үшін абдан қуанышты күн анткени силер бірінші жолу мектеп босогосун аттап жатасыңар Бұл бірінші коңгуроо силер үшін қағылсын. анда Алипе алиппе сабагыбызды баштайлы мына балдар тааныштыра кетейин алиппе оқу китебин жақшы ұрматтап окугула чиймелебей беттерін. Кір қылбай қылбай оқып ал барына тиет кереге. балдар Алипе сілердің ең алғачқы оқу китебиңер болот бул китептен силер тамга таанып ыр табышмак жомокторду туура окуганды туура сүйлөгөндү үйрөнөсүңөр бул номер биринчи жана номер экинчи жазуу дептерлери дептерге тамга сөз сүйлөм жазганды үйрөнөсүңөр балдар сүрөттөн эмнени көрүп турасыңар ооба тоону кооз гүлдөрдү жашыл чөптү карагайларды ак көпөлөктөрдү бийик учкан қанатту құштарды көрдіңір. Бұл қайсы жер деп ойлоп жатасыңар туура Бұл қырғыз жери Қырғыстан деп аталат кайталайбыз Қырғыстан. Қырғыстан. азаматсыңар демек балдар кыргызстан биздин ата мекенибиз биздин ата мекенибиз тоолуу өлкө мекенибизди булгабай таза сактайлы жана коргойлу эми чогуу эки жолу кайталайлы менин ата мекеним Қырғыстан, менин ата мекенім Қырғыстан, менин ата мекенім Қырғыстан. Кімдерді көріп жатасыңар Ова, бұлар балдар Бұлар қайсы улуттун балдары деп ойлайсыңар? туура орус казак кытай өзбек тажик улутундагы балдар экен балдар кыргызстанда көп улуттагы адамдар жашайт бири бири менен ынтымакта жашашат алар өз эне тилинде сүйлөшөт биз дагы өз эне тилибизде сүйлөшөбүз биздин эне тилибиз кайсы тил азаматсыңар биздин эне тилибиз бул кыргыз тили балдар биз бири бі бирибиз -бі -бі менен эмне кылып жатабыз ооба биз силер менен сүйлөшүп бири бирибизди -бі -бі угуп жатабыз Сүйлөшіп жатып эмне жөнүндө билдиңер туура мекеніңер, кыргызстан жөнүндө билдиңер демек балдар адамдардың бири бири менен сүйлөшүүсү өз ара пикир алмашуусу бул кеп болот экен анда биздин бүгүнкү тема кеп жана сүйлөм Бүгін сабакта кеп жана сүйлөм жөнүндө билесиңер кеп менен сүйлөмдү салыштырып жана сүрөткө карата сүйлөм Балдар, мына ушул билимдердин силерге эмне үчүн керектиги жөнүндө сабақтың аяғында ой бөлішөбіз. балдар бұл эмне деп ойлып жатасыңар Ова, бұл мектеп мектептен селер білім аласыңар көп нер сені Бұл үйрөнөсүңөр Бұл кім? ооба бул бала балдар мектепке келип билим алып окуган баланы окуучу дейбиз кайталайбыз окуучу окуучу бул окуучу бала бул ким туура Бұл окуучу қыз. силер да бүгінден баштап биринчи класстын окуучусу болдыңар. Барыңарды окуучу болушыңар менен құттықтайым. а бұлар кимдер азаматсыңар бұлар окуучулар кайталайбыз окуучулар окуучулар жакшы балдар мектепте силерге билим алууга ким жардам берет азаматсыңар мектепте силерге билим алууга мугалим жардам берет бул мугалим кайталайбыз бул мугалим мугалим булар кимдер ооба окуучулар алар эмне кылып жатышат ооба сабак окуп жатышат демек мектептин ичиндеги окуучулар отуруп билим алган бөлмөлөрдү класс дейбиз кайталайбыз класс класс класстын ішінде эмнелер бар екен? Оба. класстын ішінде парта отырғуч, доска шкаф гүлдөр бар екен. балдар класстын ішін таза кармашыбыз керек арғандай таштандыларды таштандыларды ырғытпашыбыз керек балдар мектепке келіп, білім алыш үшін сілерге емнелер керек болот деп ойлойсуңар ойлонобуз ойлонобуз Оба, эң бірінші сілерге оқу кітебі керек жазыш үшін дептер қалем сап сүрөт тартқанға альбом қалем, аны бойыш үчүн түсті карандаш керек туура емес тартып алсаңар аны өчүргөнгө өчүргүч жардам берет карандаштын түшіп қалса, калса учтагыч бар түс сызыш үшін сызгыч менен сызабыз балдар келгілі бұйымдардың аттарын атап шығалы. Бұл китеп Бұл дептер Бұл қалем сап. Бұл альбом Бұл қалем. Бұл түсті карандаш бул Бұл бул учтагыч ал бұл сыз сызгыч азаматсыңар Бұлардың барын эмнеге салабыз Оба китеп қапқа салабыз Бұл китеп қап. кайталайбыз китеп қап. китеп қап. балдар бұларды жалпысынан оқу құралдары дейбіз. Қайталайбыз. Оқу құралдар. Оқу құралдар. балдар бұл кептің белгісі. кеп бұл бир нече сүйлөмдөрдөн түзүлөт бул сүйлөмдүн белгиси сүйлөм бир ойду билдирет биз азыр сүйлөм түзүүгө машыгабыз балдар бул эмне Оба бул китеп Сүйлемдің белгисин қарағыла. китеп үшінкі сызықтың үстінді турат анда сүйлем түзүп көрөлү Бұл менің китебим Екінші сүйлөмдү түзөлү марат китеп окуду азаматсыңар бул сүйлөм үч сөздөн турат биринчи сөз альбом калган сөздөрдү толуктап сүйлөм түзөлү кана ким түздү туура альбомго сүрөт тартабыз азаматсыңар бул сүйлөм канча сөздөн түзүлдү Оба, бұл сүйлім үш сөзден түзілді. Екінші сөз өчір күч. Қалған сөздерді толықтап, толықтап, сүйлім Қана, кана түзді? түзді? туура менин өчүргүчүм бар азаматсыңар азыр балдар кезекти оюнга берели оюнубуздун аты эмнелер ашык деп аталат кана балдар бул жерде эмне ашык ойлонобуз ооба бул жерде топ куурчак машина ашык китеп капка сызгыч альбом өчүргүч түсті карандаш салынат ал эми топ куурчак машина бұлар ойыншықтар. балдар бұл сөздердің дубалы азыр бүгін өткөн жаңы сөздерді қайталап алалы бул мектеп Бұлар окуучулар Бұл мұғалим. Бұл класс Бұл окуучу бала Бұл парта Бұл доска Бұл отургуч Емі... мен сүрөттү көргөзөм силер ошол нерсенин атын туура так атагыла туура бул окуучу бала ооба булар окуучулар бул парта бул доска Бу мектеп азаматсыңар силер жаңы сөздерді эстеп қалыпсыңар. балдар эми сабағыбызды жыйынтыктап эсибизге сактайлы Бүгін силер кеп жана сүйлөм менен тааныштыңар кеп адамдардың бири бири менен сүйлөшүүсүн өз ара пикир алмашуусун билдиңер кеп сүйлөмдөрдөн кураларын анықтадыңар. сүрөткө карата сүйлөм түздүңөр жаңы сөздөр менен тааныштыңар ой жүгүртүүгө карата тапшырманы атқардыңар балдар мен силерге ишенем Айтылған нерселерді угуп жет шалдыңар деп Мүмкін, сілер түшінбе қалған учур болсо ата еңерден жардам сұрап, біліп алсаңар болот ушуну менен биздин сабағыбыз чықты, көңіл көңіл отырғаның арға чоң рахмат Кейінкі сабақта көрүшкөнчө саламатта болғыла.